Жапалак тарапта жайгашкан Мээркан айылында жери 5,5 соток болгон сатылуучу жер чыкты, туугандар. Ошол жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Кызыл китеп бар, турак жай, кадимкидей үй салып, отурукташып жашай бересиздер. Мына, забор менен тосулган ушул жер сатыкка чыгып атат. 5,5 соток, 14кө 43 узун турасы. Суу, свет бар, прожекторлор коюлган, үйлөр көп. Бул Мээркан айылын билесиздер, Жапалак тарапта жайгашкан. Бул Мээрканда мектеп, садик, өзүнүн маршруттук каттамдары бар, шаардын бурч бурчтарына каттаган. Так, эми келе бересиздер сурап, болбосо ээсине Ватсабына жазып койсоңуздар, местоположение деле таштап коет. Мына, бул жак кошунаңыздардын үйү, воротасы бар. Бул жакта забору тосулуп турган жер сатыкка чыгып аткан кези, 5,5 соток. Достор, жерге дагы келип калдым. Азыр жол тараптан көргөздүм. Мына, кыска нуска маалымат берип коеюн. 5,5 соток, кызыл китеп бар, көчө тарабы 14 метр, түшүндүрдүм. И ичкериге мен тарапка мындай келип теректерге чейин 43 метр, 14кө 43. Кызыл китеп бар, турак жай, пустой, каалагандай үй салып, фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Так, азыр бир тарабы көчө тарап болуп атат, а бир тарабында мына үй бар. Могул тарабында теректер турат го, ошол жер кичинекей канал экен, ошол жерге барып такалат. А бул жагы болсо мына кошунаңыздар, эки этаж үй, ортосун тосуп койгон уже. Турак жай, кадимкидей фундамент куюп, үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Баасына келе турган болсок, 2 650 000 сом, и түшүрүп берет.